Ассаламу алейкум достор. Бүгүнкү өтө турган грамматика хагой деп аталат достор. Бул грамматика кандай колдонулат баарын түшүндүрүп берем достор. Бул грамматика эки затты бириктирүүчү болуп эсептелинет. Кыргызчага отургондо жана же менен болот достор. Бул жерде мёңса зат колдонулат достор. Бул жакта мисалды карайбыз. Биринчи кажоги мёң үй бүлөдө канча адамсыңар? Семьёңеё ане хаго тариссеё. Үчөөбүз, аялым жана кызым бар дейт достор. Бул жерде достор гажок үй бүлө, мён канча, мёңду достор прямо которгондо штук деп которулат. Адамдын санын айтканда колдонобуз достор. Ошондо мааниси үй бүлөдө канча адамсыңар деп сурап жатат. Семьёңеё се үчөөбүз дейт. Ане хаго аялым жана тариссеё кызым бар дейт достор. Эми экинчисин карайбыз. Минсуши адырын мёң сариеё. Мунсайым балаңыз канча жашта дейт. Се сариеё 3 жашта. Бул жерде достор адыл бала, баласы, саль жашы. Жашын сурап жатат. 3 жашта дейт. Кийинкиси хонжа сарайо. Жалгыз жашайсызбы? Анио хёң хаго качы сарайо. Жок, агам менен чогуу жашайм дейт. Жерде хонжа жалгыз деген түшүнүлөт. Грамматика түшүнүктүү болду достор, оңой эле, эч кыйын жери жок. Эми диалогко өтөбүз достор. Биринчи угуп көрөбүз диалогду. 투안 씨는 가족이 몇 명이에요? 어머니하고 형하고 저 3명이에요. 리안 씨는 가족이 몇 명이에요? 4명이에요. 저는 아버지하고 어머니하고 여동생이 있어요. Диалог түшүнүктүү эле болду достор. Эми сыларга өтөбүз, сыларга отурабыз. Сылардын темасы гажок үй бүлө. Биринчи итта бар, опта жок, манда көп, сальда жашоо, харабожи чоң ата, хальмони чоң эне, абожи ата, омони апа. Эми достор бул жерде карайбыз, жашыл түстөгү намжа илте дейт. Бала болгон учурда дейт. Кызыл түстөгү ёжа илте дейт. Кыз болгон учурда дейт достор. Эми бала агасын хёң дейт экен. Ал эми кыз болсо оппа дейт. Бала эжесин нуна, кыз болсо онни. Бала өзүн же мен на, кыздагы на. Бала аялын же болбосо катынын буин. Ал эми кыз болсо күйөөсүн нампион. Бала карындашын йодоңсең, сиңдисин болсо йодоңсең кыз. Бала ыкасын намдонсең, кыздагы намдонсең дейт экен. Эми акыркысы адыл баласы, таль кызы. Силар дагы түшүнүктүү болду достор. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, анёң кешифио, камсамнида.